Текебаев, сиз ойлобоңуз Садыр Жапаровду сындырамын деп. Садыр Жапаров атасынан айрылды, апасынан айрылды, уулунан айрылды. Ошондо сынган эмес. 6 миллион кыргыз, биз колдоп турсак, Садыр Жапаров эч качан сынбайт. Биз ишенебиз, Садыр Жапаровго толугу менен ишенебиз. Садыр Жапаров кыргыз элин оңдойт, келечекти сөзсүз алдыга жылдырат, сырткы карызды кутултурат, Кытайдан карызды кутултурат, Кумтөрдү элге алып берет. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу жаштар, ар бирибиз өзүбүз акыл калчап, ар бир колубуздан келген ишти кылайлы. Садыр Жапаровго убакыт берели 3 жыл. Садыр Жапаровго эч ким айтпады 3 жыл убакыт бергиле, 3 жылдан кийин башыма салгыла эгер колума келбесе деди. Кайсыл ким айта алат ушинтип? Урматтуу жаштар, урматтуу жаштар, алданбагыла. Урматтуу кыргыз элим, алданбагыла. Биз 30 жыл алдандык. Биз эртеңки келечекти ойлосок, кыргыз мамлекеттүүлүгүн сактап калайын десек, биз арам жолго барбайбыз. Эгерде Садыр Жапаров арам жолго барган болгондо, өзүнүн соттуулугун албай туруп, Ак үйдү басып алмак. Мына анын ушундай ак жүрөктүүлүгүн байкасаңар болот. Өзү сотко барып акталып, анан кийин гана элдин колдоосу менен гана убактылуу премьер министр болуп турду. Урматтуу Садыр Жапаров элди сыйлаган, законду сыйлаган, мыйзамды сыйлаган экенин ушул жерде дагы көрсөтүп турат, маданияттуулугун көрсөтүп турат. Урматтуу кыргыз эли, жаштар, алданбагыла. Текебаевдер эмне деп атат? Силер кылдыңар, жаштар барыш керек деп атат. Бирок жаштар, биздин колубуздан эчтеке келбейт. Биз Садыр Жапаровдун аркасы менен гана иш кылабыз. Садыр Жапаров сөз берип атат: мен ар бир жаштарды колуңардан келсе, мен иш беремин деп атат. Ошондо көрөбүз силердин колуңардан эмне келет. Бирок жулунуп эле, эптеп эле креслого барабыз деп ойлобогула. Кыргызстандын эгемендүүлүгү менен силер ойношпогула. Урматтуу жаштар, силерге ушунчалык кайрылып кетебиз: кызуу кандуулук алдырбагыла, кыргыздын эгемендүүлүктү сактап калайлы, Садыр Жапаровду колдойлу. Садыр Жапаровду колдойбузбу? Колдойбуз.